Алло, Эрбол, салам, кандайсың? Алло, Гүлна, кандай? Алло, Турсунай, привет. Эрма, кандайсың? Эй, аябай бир неме болуп атат, бир аз каражат жактан акча керек болот эле да. Сенин камераңды сурайын дедим эле да. Мага джинсы салып кое аласыңбы? Джинсам түгөнүп калды. Просто бир нерсе керек болуп атат да сенден. Эмне керек болуп атат? Акча, акча. Алло. Алло, Турсунай, привет. Привет, кандай? Кандайсың? Жакшы. Эми мен азыр Ататүрктө болчумун да. Мага джинсы салып кое аласыңбы? Джинсам түгөнүп калды. Кандай дейсиң? Мага джинсы салып кое аласыңбы? А менин жанымда акча жок болчу да. А азыр каяктасың, Көк? Иә. Көк? Ооба. Паркка келбейсиңби, Ататүрккө? Ататүрккө? Сен каякта жашасың, Ататүрк? Келсең, вот эме, проход жакта эле. Сен точно мынарасың? Ооба. Досуңуздун аты ким? Эрбол. Алло, Эрбол, салам, кандайсың? Жакшы да, өзүң? Жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, кудайга шүкүр. Бош эле, бошсуңбу? Сүйлөшө алабыз да, э? Эй, аябай бир неме болуп атат, бир аз каражат жактан акча керек болот эле да. Бир 3000, 4000 сомдой керек болуп атат, зарылчылык аябай, бир болсо берип турбайсыңбы? Досум, ошо 3000, 4000 эле сомбу сага? Ооба, ошол эле болуп атат. Ал качан сага керек? Бүгүн түштөн кийин берсең, жакшы болмок да. Эме кылбайлыбы, мен азыр жумуштамын да, бир 6да жумуштан чыгайын, бир 6:30, 6:30дарда бир жерден жолугуп, карточкадан алып берейин. Макул, чалышып эле бир жактан жолугалы, э. Ооба, сен неме кылсаң, 6га жакын чалып кой. 6га жакын. Макул, рахмат, досум, рахмат, чоң рахмат, макул. Алло. Алло, Гүлна, кандай? Жакшы, өзүң кандай? Жакшы. Таандыңбы? Ажанасың? Ооба да. Эмне кылып атасың? Үйгө бараткам, Ортосойский жакта, өзүңчү? Үйгө? Общагада эмес белең? Общагада эле, тиги могу онкологияга барып кайра келаткам. Мен жакка өт да. Эми өтөйүн, жөн эле, эмне кылып атасың сен? Ооба, Ататүрк жактамын. Просто бир нерсе керек болуп атат да сенден. Эмне керек болуп атат? Акча, акча. Канча сомдой? Эми канча бар 100дөн, билесиң го да, кой. Эмне, азыр менде 300 сомдой бар. Все, болду анда, келесиң да. Барайын. Анда эмесе биз дагы ушул биздин кесиптештерибизди атайын чалдырып көрөлү. Биз атайын ушул досторду сынап, атайын сурак алып атканбыз, опрос. Сиз өзүңүздүн досуңузга чалып, баягы жардам сурайсыз, андан кийин ыраазычылыгыңызды билдирсеңиз болот. Так, кимге чалсам? Дос балдарым деле көп жок, бирөөнө чалып көрөйүн. Биз баягы чыгармачылык адам болгондон кийин, анда камера сурап көрөйүн, э. Бир дос баламдын камерасы бар, Sony A7 деген жакшы камерасы бар да, ошону береби? Аты ким? Эрмек. Албай жатат окшойт да, дагы камера сурайт да. Билип атат окшойт. Алло. Алло. Эрма, кандайсың? Жакшы, кандай? Жакшы да. Ден соолук иштери жакшыбы? Алло. Ден соолук иштери жакшыбы? Жакшы болот, кудайга шүгүр, акырындап жүрөбүз. Каяктасың? Жумушта. Эми сенин камераңды сурайын дедим эле да. Бүгүнкүгө камераң бошпу же бүгүнкүгө же эртеңкиге? Бүгүнкүгө бош эмес да. Эмнеге? Съемкада азыр. Съемкада? Съемка бар да бүгүн. Ошону бүгүн мага алып бере аласыңбы? Иә. Бүгүн камераңды алып бере аласыңбы мага? Бүгүн. Съемка болот да, кечке болбой болуп атат да, алып бермегиле. Качан бересиң, алып бере аласың? Кечинде алып келесиз да. Кечинде бересиңби? Ооба. Арендагабы же бекер элеби? Бекер эле берем да, антип аренда бермегиле. Макул, жарайт, рахмат. Урматтуу абонент. Алло, Турсунай, мен сени аябай жакшы көрөм. Сен менин жакшы, эң жакшы советчигимсиң. Мен үчүн менин эжемдейсиң, дайыма мени колдоп, мага көп поддержка берип жүрөсүң. Мен сени аябай жакшы көрөм. Жок, приказ эмес. Экөөбүз мындай аз эле күн таанышкан болсок дагы, мындай кандайдыр бир эме бар да ортодочу, сый мамиле. Сага чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун сенден. Рахмат, сага рахмат. Ага, сүйлөшөбүз да. Макул, ооба. Биздин телеканал атайын ушундай суроо жооп кылып аткан экен, ошо достордун баягы туруктуулугу боюнча. Рахмат. Алло, Эрбол, эме, кайра эле жардам бергениңе, макул болгонуңа ыраазычылык билдирип коеюн деп кайра чалып аткам сага. Ошого бербеген акчагабы? Рахмат эми. Ооба, жакшы эле, жакшы эле. Ошо, рахмат сага, чоң рахмат. Макул, чалышабыз кечинде.